Ассалому алейкум, жалпы мекендештер, кыргызстандыктар! Соцсеттерден окуп атабыз мына 3-4 күндөн бери: курал бербейсиңерби, тигинтпейсиңерби? Президентке чейин сөгүп аткандар бар. Пацандар, 2000 жылкыдан ар жагы баягы бешиктен бели чыга элек, акыл үйрөтүп аткандар бар. Кыргызстандын аймагынан эмес, өзүнүн короосунан, өзүнүн айылынан чыга электер акыл үйрөтүп атат президенткечи. Ташиев деп сенсиреп, курал бербейсиңби деп. Курал бермек турмакчы, мына жериңе пистолет такасы, шымыңы булгап, жүрөгүңдү түшүрүп коесуң. Калп эле герой боло бербегиле соцсеттерде отуруп алыпчы. Азыр эгерде курал берсе элечи, болду, Кыргызстан жоголот. Булар деле ойлонуп атат. Курал берсе, Россиянын сразу немелери келет, жардам берип атабыз деп туруп. Ерунда да. Мына түштүкү жок кылып коюшчу, 2 саатта тынчтыкты жок кылып коет. Ойлонуп атат алар да. Жерибизде миллиарддаган эсепсиз байлыктарыбыз бар, сууларыбыз бар, эң жакшы жерде жайгашканбыз. Кыргызстан, мен өтө мындай сабырдуулугуна ыраазы болдум Ташиевке дагы, Садыр Жапаровго, Талант Мамытовго. Азамат экен, молодец экен. Эгерде акылсыздык кылып курал берип койгондо, бүттү эле, азыр согуш болуп аткан болот эле и токтобойт эле. Бир ай туруштук бересиң, 15 күн же 2 ай туруштук бересиң, күзгө чейин же бир жыл, 2 жыл чыдайсыңбы? Оокатың бар, тиричилигиң бар. Көчүп кетесиң анан кийин Кыргызстанды таштап Россияга, аяк бияка жөн эле баш ийип башчыга. Мындай унчукпай угуп тургула, акылдуу боло бербейчи, курал бер, анан мындай деп. Эң коркок калк кыргызчы, любойуң бетине айтып берем. Тажикстанда, Өзбекстанда, Кытайда да кыргыздар бар. Алардын каны эмне, башкабы? Калп эле герой болосуң, кыргыз, биз геройбуз деп. Унчукпай сабыр кылып угуп тургула, 3 айды алып кое тур. Албайт, каяка алат? Убактынча ошондой болушу мүмкүнбү? 20-30 бандит, Тажикстандын хулигандары басып же тигиндей мындай кылып күчөтүп, ошондой кылып элдин жинине тийип, ошо согуш кылыш максаты ошолордун. Мына суунун башында экенбиз, унчукпай сабыр кылып тургула, баардыгы жакшы болот. Баардыгыңыздарга сабырдуулук каалайм. Биздин дагы ичибиз күйүп атат ошо көз өткөн, шейит кеткен мекендештерге. Сабыр кылып тургула, унчукпай. Баарыңыздарды ынтымакка чакырабыз.